Мына ушундай мыкты маанайда көрсөтүүбүздү жүрүшүн алдын көздөй улантып жаткан чагыбыз катарыбызга жаңыдан кошулган көрөрмандарыбызга дагы бир ирет кутман күн гана каалап өтөлү. Ал эми сиздерге башында айтып өткөндөй эле бүгүнкү конокторубуз дагы өзгөчө бир маектерди курабыз, өзгөчө бир шаңдуу маанайда болот деп айтып өткөнбүз. Биз дагы ошол келген коногубуз менен дагы тааныштыргыбыз келип турган учуру өзүнүн өзгөчө үнү бар, элдин сүймөнчүлүгүнө айланган өзгөчө бир мыкты чыгармалардын жаратуучусу, төкмө акын катары дагы көпчүлүк өзүнүн күйөрмандарын тапкан кызыбыз Ак кыз Абазбекова бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Арабыздар, кутмандагыңыздар менен ыраазычылык билдирели. Сизди дагы студиябыздан көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Мен дагы. Айтып өтсөк, ушул Манас театрынын төкмө акыны дегенди дагы биз азыр унутуп кеттирбиз. Эң эле алгач ушул эртең өтүлчү ушул Манас театрынын концерти тууралуу, даярдыктар тууралуу кыскача суроо өтөлү. Рахмат, жакшы суроо. Буюрса эртең Тил улуттун тиреги аттуу кыз жигиттин айтышы өтөт. Кыргыз опера жана балет театрында өтөт. Анан даярдыктар жакшы, өзүнүн бир нугунда уланып атат. Бүгүн дагы даярдыкка барабыз дегендей. Анан ошол жакка көптөгөн залкарлар, манасчы, төкмө акын, дастанчылар катышат, ыр айтыштар болот. Айтыштын дагы кандайдыр бир түрлөрү болот дегендей. Ошол. Абдан сонун ошол биз айтып өткөн эле Манас театрында бүгүнкү күндө ошол эле залкарлар, орто муундар дейбизби, ошону менен катар чыгармачылыкка сиздей болуп жаңыдан баш багып өзүнүн изин, өзүнүн нугун таап келе жаткан жаш таланттар дагы бар. Ошол концерт дагы ошол бардык таланттардын коштоосунда өтөт деп айтсак жаңылышпайбыз да. Анан сиз дагы ошол залкар инсандарды ээрчип жүргөн, алардан үлгү тутуп жүргөн кыздардын бирисиз. Анан алардын жанында жүрүүнүн деле өзүнүн бир жоопкерчилиги бар деп айтсак болот да. Албетте туура айтасыз. Анткени кезинде ошол эле азыркы залкар аталарыбыз дагы мурунку өтүп кеткен залкар аталарыбыз менен чогуу иштегенде сыймыктанып айтып калат эмеспи? Келечекте биз дагы ошентип айтып калабыз деген терең үмүттөмүн. Анан өзүңүз айткандай чыган залкарлар менен иштеген бир чети толкундандырса, бир чети сүйүндүрөт. Аябай ушундай жаратканга жана багыма рахмат айтам, ушундай жакшы жерде жакшы адамдар менен иштеп калганыма. Куттуу ордодо жүргөнүңүзгө, этегине эрмешип, жакасына жармашып, алардын айткан учкул сөздөрүн, айткан ой пикирлерин угуп, айткан тамашаларын угуп, чындыгында керемет. Ошол нерсени Кудай кут кылсын гана деп айталы. Анда ошол таң эрте сөзсүз түрдө бир жакшы бир чыгарма менен баштайлы. Сиздин бир жакшы ырларыңызга кезек берели. Жакшы болот. Анда эмес ошол залкарлардын катарындагы, залкарлардын башындагы биздин театрда чогуу иштеп аткан атабыз Табылдактын Актан атабыздын сизге деген чыгармасын аткарып берейин. Шаңдуу, шарапаттуу таңды жакшы тосуңуздар.
кайреле сүйүнүна жолуңа тар беле сырдыбына кандай ажан деле кайрадан келисем жашооңду сүймөкмүн сизди кайреле ай диги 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 ай диги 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 ай диги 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 Баракелде дейли, таң эрте өзгөчө бир сезимдерди козгогон, өзгөчө бир сүйүүгө дем берген, сүйүүлөрдү козгогон мыкты чыгарма болуп өттү. Баардык күндөр сүйгүлөрүбүз келип кетти окшойт, Албетте. Абдан сонун Өзгөчө кыздардын сүйгүсү келген. Жамгырлуу таңдандыңыз. Албетте. Негизи эле буга чейинки коногубузга дагы, буга чейинки эжекебизге да суроо бердик эле, ошол жамгырлуу таң болуп турат. Ошол негизи эле аба ырайы көбүнчө бир чыгармачыл адамдардын маанайы да аба ырайынан көз каранды деп айтып калат эмеспи? Жамгыр жааса, күн бүркөлсө, кошо кабагы бүркөлүп дегендей, же болбосо толкуп ташып дегендей, бул нерсе сизде дагы болот болуш керек, Эми ар кандай болуп калат. Кээде күн тийип турганда деле, аба чайытта ачылып турганда деле кайгылуу жүрүп каласың. Анан кээде мисалы менде да анан жамгыр жааса сүйүнүп жүрүп каласың. Мисалы менде көбүнчө болот. Мен жамгыр жааса жыргай берем да өзүнчө элечи. Мындай биз менен ошол Залкар аталарыбыздын бири Түгөлбай Казаков атабыз айтып калат эмеспи, агайыбыз. Айтып калган, угуп калгам да. Ушул жамгырды аябай мындай жакшы көрчүмүн. Денемдеги бардык жаганда бардык жаман нерсени жууп кеткендей болчу депчи. Анан менде дагы азыркы учурда ушундай болуп атат да. Жамгырды аябай жакшы көрүп, өзгөчө күз мезгилиндеги күздүн анан жаздын өзүнүн бир жыты болот эмеспи? Күздүн жыты жагып эле өзүнчө бир башкача сезим болот. Толкуп ташып жүргөн учуруңуз экен да демек. Жамгыр аябай жагып эле жүрөт. Негизи жакчу эмес көбүнчөчү мурун. Анан азыр аябай жагып эле тартып эле өзүнө. Түгөлбай Казаков айткандай деп айтып калдыңыз. Демек ошол жамгырды сүйүп жүрүп, өзгөчө бир легендага, өзгөчө бир классикага айланган жамгыр төктөй ыры жаралган болуш керек. Ал сыяктуу эле сизге дагы жамгыр жагып жүрсө, жакынкы күндөрдө бир чыгармачылык жаңылыктар болот өңдөнөт, буюрса болуп калышы мүмкүн. Эми аны мындай азыркыбыз, бүгүнкүбүз, бүдөөбүк эртеңкибиз табышмак дегендей көрө жатарбыз. Жалаң гана жакшы жаңылыктар гана болсун дейли, жакшы нерселер бизге табышмак катары катылып турган болсун. Анан ошол көпчүлүк эл сизди мыкты аткаруучу катары, ошондой эле төкмө акын катары, андан сырткары манас, дастан айткандарыңызга дагы күбө болуп жүрөбүз. Негизи кайсыл нерсе менен көбүрөөк иштейсиз? Кайсыл нерсеге убактыңыздын көбүрөөк коротосуз? Эми ачыгын айтыш керек, мурунку 1 жыл мурун же 2 жыл мурун ушул төкмөлүккө көп басым жасачумун. Эми азыр деле ошол демедебиз го, бирок азыркы учурда мен ушул ырга көп басым жасап атам. Анын себебинин бири ушул алгач Мурат Алкүрөнкиев атындагы окуу жайды бүтүп, анан ал жакты бүткөндөн кийин аны улантыш керек болуп, ата-энемди кубантыш керек болуп, Кыргыз улуттук консерваториясына тапшырып, азыркы учурда 1-чи курстун студентимин. Бул жерден чыгып сабакка барам. Анан ушул ал жакта дагы мындай вокалды өнүктүрөйүн, өстүрөйүн деген тилекте ушул вокал тарапка, ыр тарапка көп басым жасап атам. Азыркы учурда нерсенин өзүнүн убагы болот экен го. Ошол ал жакта ушул Аскат Мусабеков деген агайдан билим алып жатасыз. Билим алып жатам. Абдан сонун. Келиңиз анда кайрадан эле бир жакшы ырга, жакшы бир чыгармага кезек береличи. Биздин көрүүчүлөрүбүз дагы мыкты ырчылар келгенде көбүнчө ырга суусап калат дегендей, ошол сүйлөбөй эле ырдай берсе деген сыяктуу ойлорду айтып калышат. Мен бирок көп сүйлөйм да. Келиңиз. Тамаша. Анда эмесе кайсыл темага токтолобуз эми? Жамгыр жөнүндө ырдайын десем, ал жака азыр текстин таппай калыш мүмкүн. Уят болбойм, алып эле устатымдын карап кайрадан сени сабап деген Шайлебек Дүйшөевдин сөзүнө жазылган жалгыздык деген чарабасын аткарып берейин. Жамгырда жалгыз олтургандарга арналсын анда. Жамалы белең бербеттен жабыркап жүрөк дейдеттен
салған қайықтай, қайыр қош жаным мен кеттім, мен кеттім. Қарап, қарай қайрадан сені самам, күттім, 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 күттім. Жалым жалғыздықтан жадап бүттім, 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 бүттім. Көпілік күлгі қоналбай, ай көңілім сыздай тола албай. Серпіліп жүрек қиналды, сендейлер сендей бола албай, ай бола албай. Қарап, қарай қайрадан сені самам, күттім, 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 күттім. Жалым жалғыздықтан жадап бүттім, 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 бүттім. Қош дегім келбейді, қош дегім, ай қос қылып бөлігі жоқ кебім. Тұр болсам жалғыз айлам жоқ, қош дешер кешім жоқ менің, ай жоқ менің. Қарап, қарай қайрадан сені самам, күттім, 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 күттім. Қандайын қандай қылам, жалғыздық жашоодомда, тажап бүттім, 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 бүттім. Сені күттім, күттім, күттім. Чындыгында керемет чыгарма, керемет сөздөр, керемет оон, анан дагы керемет аткаруу болду. Негизи күткөн адамың бар болгону дагы бакыт экен, бирок ошол эле учурда кээде күткөндүн кадырын билбей калган учурлар дагы болуп калат экен. Эң негизгиси ошол күткөн адамыбыз жаныбызда болсун деген гана тилегибизди айталы. Негизи көбүнчө ошол ырларды кандай жүрөгүңүзгө жаккан ырларды эле алып ырдап жүрө бересизби, же болбосо бул атайын сабактын тапшырмаларыбы? Ар кандай болуп калат, бирок ошол сабакта дагы, тапшырмадагы ырлар дагы жүрөгүмө жагып калат. Негизи өзүм жүрөгүмө жаккан ырларды тандайм да. Мисалы, анан көбүнчө ушул устаттын ырлары репертуарымда кенен. Бар анткени милдетим да, баары мен милдетимди ойлойм, ушул устаттын баардык ырларын билүүчү. Анан дагы көбүнчө сүйүү тууралуу, лирикалуу, азыр шаңдуу ырларды көп ырдап калдым. Басымдуулук кылат да. Анан мурда жалаң кайгылуу ырдай берсем, апам тамашалап, сен кечке эле кайгылуу ырдай бересиң, кичине шаңдуураак ырдабайсыңбы деп, анан ошол сизге агатай. Негизи жан дүйнөңүзгө кайсыл лирикалык ырлар жакынбы? Ооба, лирикалык ырлар жакын жан дүйнөмө. Көбүнчө билбейм, өзүм шаңдуу жүрөм, бирок лирикалык ырларды аябай жакшы көрөм да. Мисалы, сүйүү тууралуу, эми жетпей калса дагы мейли го, бирок жетпей калгандары дагы, жеткендери дагы чыгат да. Ооба, абдан сонун. Анан ошол кайрадан эле төкмө акындык өнөрүңүзгө кайрылгым келип турат. Ошол эң алгачкы сахнага чыккан учуруңуз эсиңизде болуш керек,
Негизи башка учурда же болбосо ырдап чыккан учурда, сүйлөп чыккан учурда алдын ала көптөгөн бир даярдыктардан өтүп, же болбосо алдын ала жаттап алып чыгасың. Анан ошол төкмакындыктын дагы өзгөчөлүгү, өзгөчө бир артыкчылыгы, ошону менен катар кыйынчылыгы дагы ошол учурда жаралган нерселерде болуп калат. Ал эми ошол акын катары, төкмакын катары алгачкы жолу сахнага чыкканыңызды эстесек. Эми төкмакындык деген бул ар бир эле адамга берилүүчү өнөр эмес экен. Мындай өзүбүз деле карап көрсөкчү. Анан бир кыргыздын бир касиети манасчылык, төкмөлүк, комуз четкен бул кыргыздын касиеттеринин эмесине кирет экен да. Касиет адам улуу болосо, жылуу болосо адамды анан берилет экен да. Анан ошол төкмакындык өнөр дагы эми өзүмдү төкмакын деп деле айта албайм. Көп жерде айтам да. Төкмакын деп айта албайм. Анткени Залкар аталарыбыз деле өздөрүнүн төкмакын деп, мисалы азыр ошо Замирбек атабыз Сөнбаев. Ошол атабыз деле мен өзүм жамакчымын деп жүрсө, өзүңдү төкмакын деп жүрсөң бир аз ыңгайсыз болуп калабы дейм да эми. Анан ыңгайсыз учурлар деп калдыс. Сахнага алгачкы чыккан учурлар эми 2021 жылы устатымдын 17 январда устатымдын эскерүү концертинде алгач ушул Темирбек Матыбаев деген азыркы устатымдын көзөө шакирти ошол чыган акын азыркы ошол менен ошол тушоомду кескен чоң сахнада. Анан бир чети бир кубанганым ушул сахнага мен биринчи жолу чоң сахна филармония чыкканда манас айтып чыккам да. Алгач бизде манас айтылат эмеспи концерттерде. Анан ошондо манас айтып чыккам. Ошондо аябай сүйүнүчтүү болгон. Мен үчүн азыр дагы сыймыктанам да. Анан сөз таппай калган көп учурлар бизде азыр деле боло берсе керек да эми эле. Ооба, манас айтып деп калбадыңызбы? Ошондо манас айтканыңызга дагы, айтуучулугуңузга да күбө болуп, чындыгында суктанып, абдан бир Бали деген бир сөзүбүздү айттык эле, өзгөчө үн, өзгөчө бир мындай денени дүркүрөткөн деп айтсак болот. Ошондо баарыбыз бирдикте кол чаап, өзгөчө бир керемет сезимдер менен олтурдук эле. Ошол манас деп айтып калдык. Негизи ошол сизде кандай? Негизи бүгүнкү күндө жаттама манасчылар деп дагы айтылат да. Анан ошол манасты жаттагандан кийин дагы ошону бир жеткире айта билүү дагы бир өзүнчө өнөр. Аны деле ошол жаттап алып деле баары эле айта албайт. Ушул нерсеге да токтолуп өтсөк. Мисалы мен өзүм эмесмин да мындай жаттап эми сюжетин билем анын кандай экенин, бирок так болуш үчүн ошол эле Сагынбай атабыздын, Саякбай атабыздын варианттарын карап анан айтам да, жаттап элечи. А бирок ошону мен мисалы мага айтып калышат да, сен жаттамасың да депчи. Анда мен айтам, сиз айткандай элечи, ошону жаттасаң дагы ошону сахнага чыгып айтып, ошону кырат менен айтыш деле бир топ түйшүктүү жаратат дегендей баарынын колунан келе бербейт. Анан анын үстүнө мактам атат деп ойлобоңуздар. Анан ким азыркы Сулайман Гайыпов агайыбыз бар го. Ошол сен төкмакын ташта, сен манасчы эле болчу, азыр манасчы кыздар аз. Сен манасчылыгыңды өнүктүр. Андан ары жамактап, манасты жамактабайт депчи. Ошол ал дагы өзүнүн ой пикирлерин дагы айтып турат да, агайыбыз дагы кандайдыр бир деңгээлде ал дагы туурабы деп да ойлойм да. Анткени азыр манасчы акын, манасчы кыздарыбыз саналуу деп айтсак болот. Буюрса Кызыл китепке деле кирип кетсек болот го. Ооба. Анан Сулайман агайдын айткан ой пикирин дагы эске түйүп, балким алдыда ойлонуп да калган чыгарсыз, э? Албетте, бирок бул манасчылык бул касиет да, бул аны көтөрүү да билиш керек да. Азыркы жашоо, азыркы заман болсо деле баары касиеттин өзүнүн жолу бар да. Ошону көтөрө билбесең, анын касиетин кайра өзүңө каршы чыккан учурлар болот. Ошого коркуп кичине жүрөк таабай турат эми. Кыз кишисиң да кантсе дагычы. Анан буюрса аракет кылабыз деп ойлойм. Мен дал ушул суроону бергим келип турганда, негизи чыгармачылыктын түйшүгү оор деп айтылат. Анан ошону менен катар айым болуу, аял болуу өзүнчө бир түйшүк дегендей. Анан экөөнүн айкалыштыра билүү кандай болуп атат? Негизи эле ушул айым болуп, анан чыгармачылыкка баш багып, анча мынча түйшүгүн да тартып калдыңыз болуш керек. Анан кандай кыйынчылыктар болуп турган учур? Чыгармачылык дегенде эле айымга тагдыр, турмуш, бала чака, үй бүлө деген келет эмеспи? Анан мен андай жашка жете элекмин, азыр айта албайм. Анткени буюрса
биз дагы бактылуу бололу. Ар бир ата эне негизи кыз кишиге бакыт тилейт эмеспи? Ошол биз дагы ошол бакыттын бир даамын таталы деп ойлойм. Анан эми ар кандай болуш керек, эми ар кимдин башынан ар кандай өтөт да. Аны мындай так кесе жооп менен айта албайм. Демек азырынча жообуз жок деп айтсак болот. Жок, эми билгенден кийин көрүп айтпасаң анан билбей эле мен мындай экен, тигиндей экен деп бил арман боло берсең да тура эмеспи дейм да. Анда ошол жалаң гана жакшы тагдыр буйруган жакшы нерселер жазылган болсун. Дагы бир чыгармага кезек берели анда. Кайрадан эле сүйүү темаларына токтолобузбу? Жакшы болот. Кайда кеттиң сен деген чыгарма эле башымдан айланып отуруп алды азырчы. Күтүп отуруп кайда кеткенди таппай калабы? Жалгыз болуп отуруп калып анан кайда кеттиң сендер деп туруп кайра күтүп коелу. Кайда жүрсө караның, кайдан издеп табамын, чындыгында өзүңдө бакыт бар деп санадым. Эй жүрөктө каным, жанымды кыйнап, кайда кеттиң сен, кайда кеттиң сен, асыл арманым, менин жүрөгүм. Мен олтурам жанымда, көз жашымды тыя албай, махабаттын отуна күйүп жанып чыдабай, жүрөктө каным, жанымды кыйнап, кайда жүрдүң сен, кайда жүрдүң сен, асыл арманым, менин жүрөгүм. Уктай албай түнкүсүн, ай сарсанага батамын, сенсиз таңды атырам, тартып сүйүң азабын, жүрөктө каным, жанымды кыйнап, кайда кеттиң сен, кайда жүрдүң сен, асыл арманым, менин жүрөгүм, менин сүйгөнүм. Керемет чыгарма, өзгөчө бир маанайыбызды көтөргөн, бир жан дүйнөбүздү балкыткан мыкты чыгарма болуп өттү десек болот. Үнүңүзгө береке деп гана айталы. Дагы болсо бир чыгармачылык ийгиликтерди гана каалай береличи. Рахмат. Алдыда дагы сизден эмнелерди күтсөк болот? Жеке ушул чыгармачылык жаатында, жеке өзүңүздүн бир чыгармачылыгыңызга багытталган. Аны өзүм деле билбейм, чынын айтсам. Бирок ушул буйруса ушул Кыргыз улуттук манас театры дагы ушул жакынкы арада ачылардын жолунда турат да. Анан ошол жакта биз өзүбүздүн ошол театрдын ичинде Аян тобу деген группабыз, өзүбүздүн тобубуз бар. Ошол топто Табыл Актанов атабыз жетектейт. Анан ал жакта дагы өзүбүздү актрисалык жактан дагы сынап көрүп атам. Анан ошол жакта улуу укмуштуу баян улуу Аян аттуу ошол Табыл атабыздын чоң атасы Тыныбек Манасчынын элесине арналган спектакль сыяктуу өтөт. Бул ошол театрдын ачылышына деп жатабыз буюрса. Азыр даярдыктар жүрүүдө, ал жакта дагы ушу концертке дагы бир даярдансак, тигил жакта дагы даярданып атабыз. Анан ошол жакта башкы ролдордун биринде ойнойм буюрса. Анан ошол жарык көрүп калса, келиңиздер, көрүңүздөр. Ал жакта өзүңүз айткандай Манасчы ролун аткарам. Манасчынын бала чагын аткарам. Кызыгы эркектин ролун аткарам. Эркек баланын. Абдан сонун. Ошо буга чейин дагы Манас театрынын жааматынын Айкөлдүн аманаты аталышындагы бир мыкты спектаклине дагы күбө болдук эле. Демек бул театр ачылгандан берки экинчи спектакль болуп калат деп айтсак болот экен. Көрүп атабыз. Ошол Айкөлдүн аманатында дагы ошол эл жакшы кабыл алып,
анан жерлерге да барганбыз. Анан эле ошону эле баягы темирди ысыгында чап дейт эмеспи. Ошону эле артынан улай эле ушул спектакль менен иштеп атабыз. Театр чөйрөсү да бир кызык чөйрө экен. Анан ошол бир өзүмдү актрисалык жактан сынаганга дагы өзүм кичинекейимде актриса да болгум келчү да негизичи. Анан кайсы тандасам деп атып, анан ошол ырчылык тарапка, вокал тарапка тапшырып кеткем. Анан азыр деле ошол тилектердин бири дагы кабыл болуп, ошол жакты да сынап атабыз берсе. Көктөн издегениңиз жерден табылып. Ооба. Ошол Абдан жакшы, анда ийгиликтерди гана каалайбыз. Маегибиздин соңунда, көрсөтүүбүздүн соңунда дагы бир мыкты ыр менен жыйынтыктап койгубуз келип турат да. Жакшы болот. Ушул эми бул жака ошо концерттин эмесимен келип атабыз да. Анан ошо концертке келиңиздер, билеттер сатылууда. Кыргыз опера балет театрында Опера балет театрынын кассасында 500 сомдон сатылып атат. Келиңиздер. Мындайча айтканда капчыгыңыздарга деле анчалык катуу эме кылбаса керек эми. Ошол эмнедеген таланттардын өнөрлөрү тартууланат ал жерде. Руханий чөйрөнүн бир өзүңүздөргө толтуруп, жан дүйнөңүздөргө азык алып кетиңиздер. Бул башка айтыштардан айырмачылыгы, башка концерттерден айырмачылыгы кыз жигит айтышы өтүп атат. Анан кыз жигиттин айтышын ошол жерде Гизат Айдаркулова, Жапара Кожокеева, Нурайым Бахтияр кызы, Жамайка Токонова деген эжекелерибизди колдоп бериңиздер, келип бериңиздер. Күнүңүздөр көңүл улансын десе. Мен ушул устатым иштеп чыккан Хабибулла Азиреткулов агайыбыздын Коштошу вальси деген чыгармасын аткалып берейин. Көңүлүм байланабы, көзгө жаш айланабы, колумду кое бербей, кош дедиң кайра дагы, толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадым, топташтай чачылгамын, сен мени жоготтуңбу, толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадым, топчудай чачылгамын, сен мени жоготтуңбу. Айтпадым намыс барын, акырын алыстадым, капарга алганым жок, кабыргам кайышканым, кайгырып шашылбадым, ай кайткын деп чакырбадым, мончоктой чачылгамын, сен мени жоготтуңбу, кайгырып шашылбадым, кайткын деп чакырбадым, шуурудай чачылгамын, сен мени жоготтуңбу. Күймөлүп басып барам, күн менен батып барам, күн чыгат кайра, мен чыкпайм жашып барам, батып барам. Күймөлүп шашылбадым, күткүн деп чакырбадым, топчудай чачылгамын, сен мени жоготтуңбу. Ай,
Күймөлүп басып барам, күн менен батып барам, күн чыгат кайра кайра. Мен чыкпайм, жашып барам, батып барам. Толгонуп шашылбадым, токто деп чакырбадым, топчудай чачылганым. Сен мени жоготтуң. Керемет аткаруу үчүн дагы бир ирет ыраазычылык билдиребиз. Жашообузда жоготуулар, коштошуулар эмес, ар дайым табышуулар, жолугушуулар гана болуп турсун деген жакшы тилегибизди айталы. Ал эми сизге дагы ыраазычылык билдиребиз. Ушул чыгармачылыгыңызга эргүүлөрдү гана каалайбыз. Ушул залкарлар баскан изден келатасыз. Демек ушул баскан жолуңуз жалаң гана байсалдуу болсун деген тилегибизди айталы. Сиздерге да ийгилик, ушундай чакырганыңыздар үчүн, ушундай жакшы студиянын ичине батырганыңыздар үчүн, сиздердин жамгырлуу таңыңыздар менен ушул жамгыр, ушу жашоодогу денеңиздердеги болгон жамандыктын баардыгын жууп кетсин. Ишиңиздерге ийгилик сиздердин дагы. Айтканыңыз келсин дейли. Сиз айтып өткөндөй эле жамгыр жашообуздагы көйгөйлөрдүн баарын бир четке калтырып, сиз айтып өткөндөй эле баарын жууп кетсин деген жакшы тилек менен биз дагы ушул сиз менен коштошолу деп айтпайлы, кийинки эфирлерибизден жолугушалы, кийинки эфирлерибизден сизди күтөлү деген гана сөзүбүздү айткыбыз келип турат. Ал эми эртеңки өткөрүлүүчү концертиңиздерге ийгиликтерди гана каалайбыз. Рахмат. Келиңиздер. Ооба, жалпы учурдан пайдаланып дагы эртең ушул опера балет театрында өтүлүүчү Манас театрынын Тил улуттун тиреги аталышындагы мыкты концертке баарыңыздарды чакырып өтөбүз. Ал жерде бааланбаган, мындай өзгөчө бир сан менен бааланбаган же болбосо акча ак кызга чейин айтып атпайбы, 500 гана сом деп. Негизи улуу таланттардын, улуу ушул өнөр жолунда жүргөн инсандардын бул эмгеги, чыгармачылыгы антип акча менен бааланбайт. Андыктан ал жерде өзгөчө бир таланттардын өнөрлөрү жалпы элге тартууланат. Андыктан баарыңыздарды күтөбүз, баарыңыздарды чакырабыз. Ал эми биз ак кызга ыраазычылык билдирүү менен бирдикте эле биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланта берели дагы. Бир нече мүнөттөн кийин биз кайрадан кескелели.